Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен сизге Кыргызстан өлкөбүздүн жараны катары жарандык катымды жазып жатам. Өлкөмдүн атуулу болгондуктан өлкөмдө болуп жаткан кырдаалга кайдыгер карабай албайм. Антүгү менин Кудай Таалам берген жан дүйнөм жанымды жөн койбой, жол бербейт. Сизди көпчүлүк адамдар колдоп жаткандан кийин өз билемдикке салып көп кетпеңизди өтүнөм. Кырда турган Кыргызстаныбызды кырлатпай, ашуудан ашырып кетсе экен деген тилек кылам. Тилегим орундалсын. Ымыркай жаңы төрөлгөн наристеден баштап, башынан көп нерсени кечирген сизге чейин баш мыйзамга баш ийебиз. Бул жеке эле биздин өлкөдө гана эмес, баардык өлкөдө талап таануусу ушундай. Ошондуктан сизди баш мыйзамга баш ийип, анын жолунан жолуңузду адаштырбаңыз. Адашпайлы. Баарыбыздын жаныбыздагы адам бизге жакын. Аны жакындатып жаныбызга алып жүрөбүз. Бирок түшүнүктөрүбүз, мүнөздөрүбүз башка. Алган билим деңгээлибиз да түрдүчө, ар кандай тепкичте, басканыбызга баскычка жараша. Андыктан кандай күчтөр болбосун, көңүлүңүздү бош коюп, адам азгырына азгырылбаңыз. Кандай болгон күндө да күндүн кандай экенине карабай, баш мыйзамдуулукту сактаңыз. Ичи койнуңузга кирген кошоматчылардан алыс болуңуз. Чимкириктер деп атак алыска тараган азыркынын депутаттарын 28-октябрда бүткөн мөөнөттөрүндө жараша аларды бүттү кылыңыз. Шайлоо өз убагында белгиленген күндө өткөрсөңүз. Сизди жолдон адаштырабыз дегендер чимкириктердин катарында отурат. Алар сиз деген менен кийин биз деген команданы күтүп, командаларга биригип, командаларын күтүп жатышат. Этият болуңуз. Мен өлкөмө кайдыгер карабай, дагы сизге кайрылам.